Туугандар, ассалому алейкум! YouTube каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ушул брахман породасындагы 8,5 айлык сатылат. Ээси толук маалыматты берет. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Бүгүн 2-июль 2026-жыл, Бишкектен чыгып жатат. Ушундай таза кандуу порода. Ассалому алейкум, урматтуу чарбакер дыйкандар! Кудай буюрса, мынакей ушул бодо малдын арашаны болгон асыл тукум, сапаттуу эт багытындагы брахман породасындагы эркек торпок сатыкка чыкты. Бул торпоктун жашы 8,5 ай. Былтыр, 2025-жылы октябрдын 18инде туулган. Кудай буюрса, 2026-жылы октябрда толук 1 жаш болот. Бул өтө узун, анан жоон. Кимде ким эт багытындагы порода малдарды селекция кылганга кызыккандар болсо, уруктукка, тукумдукка көрүңүздөр. Бою болсо 1,35ке жакын. Анан мунун баасы, урматтуу чарбакерлер, 15 000 доллар. Кимде ким кызыккандар болсо, байланышыңыздар. Адрес болсо Бишкекте, Арча Бешик конушунда. Okay.